Коңур күз. Эне суун бою эне сүтү жыттанат. Ак чокулуу калбаат тоолор, ата жыты жыттанат. Кыргыз менен өлбөстүк ушул жайда дем алып жашайт. Эрмен, шыбак жыттуу талаалар чөккөн бойдон. Күз келип, дарак, чөптөр саргайып, кыргыз тоолору тим эле алтындан уютулуп койгондой. Бул кыргыздын тоолорун бооруна кысып өпкүң келет. Ушул тоолорду көрүп, түбөлүк өмүр бар экенине ишенбей нетем. Кайсы бир элдер төрөлгөндө эле кул болуп көз жарат. Кыргыз гана төрөлгөндө эле алтын кучактап түшөт. Бул тоолордун асты да алтын, үстү да алтын. Ээси эл. Алар алыс кетсе, алтынын жылааны коргоп ордолойт. Ушул алтын тоолор кысыр калбасынчы. Ушул тоолорду жибектей созулган кыз өстүрдүк. Жылкы тийип, жоо чапкан батыр уул өстүрдүк. Ушул журтту жоого тепсетпей, ырыс кешиктүү өмүр сүрсөк. Тилек өмүрдү өзгөртөт эмеспи? Жакшы тилек кылып, кыргызыма өтөлгөлүү өмүр тилеп турдум. Кыргызым түбөлүк жашасын. Ар бир кыргыз кылымдап өмүр өтөсүн. Ар бир кыргыз айдын жаңырыгынан миң жолу көрсө экен дедим. Тилек айтып, мен жыргайын, узак жашап ол жыргазын. Ал үчүн ар кыргызга абадай аруу, суудай тунук ден соолук тиледим. Кыргыздын ден соолугу жан менен денден. Көрүнбөс жакыра жаны, көрүнгөн жагы тулку бою. Эң ириде жаның оорубазын. Дендин ооруганы утурумдук эди. Жанды да, денди да айыктыра турган касиет баары ушул ыйык тоонун чөбүндө, абасында, суусунда, айбанаты менен илбейсинде. Кушу сайраса, гүлү аңкып, өзөнү буркандап, көлдөрү шарпылдап, баректери дирилдеп, көңүлүң сергийт. Бөтөн жактан дартка дабаа, дары дармек издебең. Жан сыркоосу кара санаадан жаралат. Ак санаа ойлоп, ак жүрөгүңдүн табы айныбайт. Эт ооруга чалдыкканда эмчи менен домчудан, тамырчы менен сыныкчыдан, суу жана чөп чар менен сакайып кеткендер канча. Билген табып ысык сууктун аз көбүн айтат. Ооруган айыгар, көз тийгенден сакайышы кыйын го. Чөптүн эң эм дарылуусу да, эң уусу да ушул жерде өсөт. Мерчемин билсең эм, ашыра ичсең уу. Эрки майтырылбас кыргыздын денеси да майтырылбас. Көңүл чөксө, дене чөгөт. Эрки күчтүү денеден оору сыркоо качат. Ден соолугуңдан ажырасаң, жашоо кызыксыз болор. Баарын көрдүм, бирок ден соолук сатылган жайды көрбөдүм. Жашоонун узактыгы бир жараткандан. Жашоонун кеңдиги менен тереңдиги өзүңдөн гана. Боюңду аруу кармаң, дилиңди аруу тут. Жаның жакшыны гана ойлоп, денең аруу болсун. Бирөөнүн багын байлабаң. Көркүң көздөн, бөркүң баштан түшпөсүн. Каныбек Иманалиев, Каганат.